Бериңиз. Болду? Болду. Бисмиллахир Рахманир Рахим. Альхамдулилля вассалату вассаламу аля расулилля. Амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу эжелер, карындаштар, энелер, биринчиден, улуу ай Рамазан айы баардыгыңыздарга маарек болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мубарак хадисинде айтат: «Жаакум шахракум шахран мубарак». Силер үчүн, ушул үммөттүн пайдасына келген улуу ай Рамазан айы келди. Бул берекелүү ай дейт. Анткени Аллах субханаху ва таала Куранды ушул айда түшүргөн. Дүйнөгө вахий ушул айда башталган келиштиги. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын пайгамбарлыгы ушул айда жарыя болгон. Коомдо, элде ушундай сөз бар: мусулманчылыкта аялдар басмырланган, аялдардын укугу жок, аялдар тигиндей, аялдар мындай деген сөздөр бар. Мен ушул сөздөрдүн бекер экендиги, туура эмес экендиги, балким ислам келиштиги менен аялдарга инсандык, адамдык укук берилген экендиги жөнүндө айтып берип коймокчумун кыска кылып. Ушул 19-кылымдын эле орто чендеринде Европада дүйнө жүзүнөн христиандар топтолуп, христиандардын төбөлдөрү, чоңдору, кардиналдар, поптор, жанагы папалар, бардыгы топтолушуп, бир жыйын өткүзүшкөн экен. Жыйындын эң негизги темасы «Аял ким?» деген тема өткүзүшкөн экен. 3 күн, 3 күн «Аял ким?» деп талкуулашып, «Аял ким?» дегенге болбойт дейишиптир. Эмне дейиш керек анда десе, «Аял эмне?» деп сураш керек дептир. Ол кандай болуп калат десе, аял күндө пайдаланып аткан кетмен тешебизден дагы, аң уулап аткан итибизден дагы, сүтүн саап ичип аткан малыбыздан дагы төмөн махлук бул. Аялдар адам деп айтсак болбойт. Бул биз дыйканчылык кылабыз, ал жерден адам чыгат, болду, андан башка эч нерсеге жарабаган махлук деп христиандар ушундай баа бериптир да. Ислам дини келгенден кийин ислам дини аялдарга өтө жогору баа берди. Аялдарды өтө катуу сыйлагыла деди. Биринчи пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбарлыгына ыйман келтирип, пайгамбарыбызды колдогон адам пайгамбарыбыздын аялы ошол Хадича энебиз болду. Бүтүн малы дүнүйөсүн, күч кубатын, жаштыгын, баардыгын сарптап, пайгамбарыбыздын ишин, ошол исламды дүйнөгө таратыштыкта ошол Хадича энебиз катуу эмгек кылды, катуу мээнет кылды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Айша Хадича энебизди ушунчалык жакшы көрүп, ушунчалык урматыны кылат эле, ар бир иште Хадича энебиз менен кеңешет эле. Ар бир иште. Бир эле мисалды айтып коеюн. Хадича энебиз ошол пайгамбарлыктын 9-жылында ааламдан өтүп кетти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Маккадан Мадинага хижрат кылып кетти. Макка фатх болгон заман, Макканы мусулмандардын колуна өткөн заман, мусулмандар үй жайын, бала чакасын таштап кеткен мусулмандар келип, үйлөрүндө аялдары менен көрүшүп, үй жайларын тазалап, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бүгүн менин үйүмдө түнөп калса экен деп, баардыгы жайларын даярдап баштады. Бар жайын даярдап баштады. Анан кеч киргенде баардыгы пайгамбарыбызды «Менин үйүмө барың, менин үйүмдө түнөп калың, менин үйүмдө жатып калың» деп чакыра баштады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол түндө эмне деди? «Мен бүгүн Хадичанын жанында калам», — деди. Силер уккансыңарбы, бир эркекти жерге коюлганына 6 жыл болгон аялынын кабырын зыярат кылып, түндө аялынын жанына чатыр тиктирип, түндө ошол мазардын жанында калган бир эркекти уккансыңарбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аялын Хадича энебизди ушундай баалады. Аял киши бул коомдун кыймылдаткычы, үй бүлөнүн казыгы. Баардык үйдөгү нерселердин баардыгы ушул силердин тегерегиңерде айланат. Ошол мындай карап көрсөк, тарыхта улуу инсандар өткөн: Имам Бухари, Имам Тирмизи, Имам Муслим, Имам Абу Дауд. Ошол өздөрүнүн тармагында, хадис илиминде имам даражасына жетишкен адамдар. Бирок булардын энелери жөнүндө тарыхта эч нерсе айтылган эмес, фаланчы деген аял төрөгөн деген эмес. Бирок жакшылап карап көрсөк, ошол энелеринин курбанчылыгынын себебинен ошондой чоң даражага жетти. 15 жашында. Имам Бухарийди «Жүр, сени хаж кылдырып келем» деп, Бухарадан алып, Маккага алып барып, «Хаж кылгандан кийин сен окуп, билимдүү болгун, балам. Сенин ушул билимдүү болгонго, илимдүү болгонго сенин истедадың, даярдыгың бар» деп, 15 жашар баласын Маккага таштап кетти. А 45 жыл илим үйрөнгөн экен ошол жерде. 45 жыл. Кайтып келген убакта энесин өтүп кеткенине бир замандар болгон. Бирок энеси ошол ишти кылбаганда, Имам Бухари жок беле да. Мен дагы бир нерсени айтып коеюн. Эмнеде, ушул Орто Азияда Самарканд бир заманда өтө илим билим өсүп жетилген заман болгон. Бүтүн ааламга дин таркатып турган жер болгон. Орто Азияда биринчи болуп кагазды ойлоп тапкан адамдар ошол жерде болгон. Кытайда кагаз чыккан, ошол кытайлыктар кагаз жасаганда барып, жалынып, жалбарып алып келип, самарканддыктар кагаз жасашты үйрөнгөн. Кагаз жасаштык эмне үчүн керек эле десе, эмне жазса, кагазга жазылат эле да. Мурда адамдар териге жазчу экен, жалбыракка, ташка жазчу экен. Бул нерселер өчүп кетчү экен. Анан мусулмандар биринчи болуп кытайлардан ошол нерсени үйрөнүп, андан кийин Европага, Андалус, азыркы Испания мамлекетине фабрика куруп, ошол жерде кагазды чыгарып, бүтүн эмнеге, Европага кагаз деген нерсени тараткан мусулмандар болгон. Мен айтмакчы болгонум, ошол заманда баягы монгол татарлар басып келип, баары жокту талкалап, Багдадты өрттөп, Самаркандты чөктүрүп, ушундай кылган убакта Самарканд дагы чөгөлөп калган экен. Экономикалык тараптан, илим билим, көп аалымдарды өлтүрүп берген. Ошол заманда Абу Бакр Самарканди деген, бул кишинин аты Абулайс Самарканди деген ат менен таанылган чоң бир аалым болгон. Ушул киши Тухфатул Фукаха деген китеп жазган. Анан бул адамдын бир кызы бар экен, бир кызы. Кызы атасы сабак берген убакта мындай кичинекей кызы дайыма атасынын алдында отурат экен. Кыймылдабастан сабакка кулак салып отурат экен. Жүздөгөн балдарга сабак окутат экен ал киши. Ошол атасынын тизесинде отуруп, ушунчалык аалым болуптур. Бир заман кыз чоңоюп жетилгенде, чоң чоң аалымдардан, чоң чоң байлардан, чоң чоң амалдар, кызматтагы чоң кызмат, мамлекет кызматындагылардан жуучулар келе баштады. Ал киши эч кимди кызына ылайык көрбөдү же болбосо кызын эч кимге ылайык көрбөдү. Ошондо ошол шакирттердин ичинде чоң аалым, өтө жетик, шакирттердин ичинде өзгөчөлөнүп турган Алауддин Касани деген, ошол Намангандын өйдө жагында Касан деген шаар бар. Ошол жерден чыккан бир аалым, ошол шакирт экен. Ошол киши келип, «Кызыңызды мага бериң» деп жуучу болду. Ошондо атасы эмне деген экен? «Сенин кызыма бере турган калыңың жетпейт» деген экен. «Сенин калыңың жок кызыма бере турган, кызыма арзый турган» деди. Алауддин Касани устаздын Тухфатул Фукаха китебин алып кетип, 3 жыл, 4 жыл ошол Касанда ошол Тухфатул Фукахага шарх жазды, комментарий жазды. Ошол китепти алып келди анан кийин устазга. Устаз көрүп чыгып, «Сенин жазган китебиң менин кызымдын эмнесине, калыңына татыйт экен» деди. Кызын ошол кишиге берген экен. Ошол заманда шакирттер айтышат: качан ошол Алауддин Касани чоң аалым, муфтий болгон адам, атасы Абулай Самарканди чоң аалым, ушул адамдар фатва жазса, кызына кеңешет эле дейт, ушул туурабы, туура эмеспи деп. Кызы «Туура, мына аятка туура келет, бул хадиске туура келет» десе, анан жазып элге таратат эле дейт. Ага чейин таратышпайт эле дейт. Ошончолук аалым болгон экен. Шакирттер айтат: бизге устаз сабак берип аткан убактында, ошол Касани сабак берип аткан учурда бир нерсеге экиленип калса, «Туруп тургула» деп, үйүнө жүгүрүп кетет эле дейт. Анан кайра келип, бизге жарык жүз менен жадырап, күлүп жайнап келип, «Бул мындай болот экен, бул тигиндей болот экен, муну мындай дейиш керек экен» деп сабакты өтөт эле дейт. Биз билет элек дейт, аялынан сурап келди деп. Бул аялдын дагы бир өзгөчөлүгү, аябай жазуусу, имласы өтө сулуу болгон экен. Азыр ушул күнгө чейин Жакынкы Чыгышта, Европа мамлекеттеринде ошол аялдын колу менен жазылган кол жазма фатвалар азыркыга чейин сакталуу дейт. Атасы фатва жазса, күйөөсү фатва жазса, астына кызынын атын сөзсүз жазат эле. Ошол фатваны кызы тастыктайт эле дейт түбүнө. Ошондой аалым болуптур. Эми ошондой аалым аялдан кандай балдар төрөлүшү мүмкүн? Ошондой такыбалуу аялдан кандай балдар төрөлүшү мүмкүн? Ошол булар атасы менен, күйөөсү менен Самаркандтан Сурияга көчүп кетишкен. Халап деген шаарда жашашкан. Ошол убакта Суриянын борбору ошол Халап болгон. Ошол жерде турушуп, көп шакирттерди окутушкан. Ошол замандын падышасы, ошол Халапта турган падыша, ошол Фатима, кыздын аты Фатима экен, Фатима ас Самаркандиядан сабак алган дейт. Сабак алышкан келип. Чоң чоң падышаларга сабак берген кыз болуптур. Дагы бир өзгөчөлүгү, ушунчалык берешен кыз эле дейт. Колундагы кымбат баалуу билелигин чыгарып, ошого тамак аш сатып алып, ошол журтта бир адат кылган дейт. 2 күн ифтар беришкен. Дайым 2 күн ифтар беришкен Рамазанда. Бир жолу эмес. Биринчи күнү ошол мамлекеттин чоң аалымдарын, уламаларын топтоп туруп, аалымдарга ифтар беришкен. Экинчи күнү бүтүн камбагал, жетим жезирди топтоп, шуларга беришкен. Азыр ушул күнгө чейин Халапта ушул адат бар экен. Адамдар бир күн ифтар беришпейт экен, 2 күндөн берет экен, байлары дагы, чоңдору дагы. Ушундай 2 күндөн ифтар бериштик. Азырга чейин ушул адат болуп калган дейт. Мына, урматтуу эжекелер, иншалла, мен айтып атканым, менмин деген падышанын деле апазынын кол астында. Менмин деген бай деле апазынын кол астында. Менмин деген ошо элди сурап аткан жетекчи башчылар, депутаттар дагы аялы менен сөзсүз кеңешип иш кылат. Аялы менен кеңешип иш кылат. Мына, кинолордон көрүп жүрөсүңөр, китептерден окуп жүрөсүңөр. Эч бир эркек өзү акыркы чечимди кабыл албайт. Анча мынча арадагы иштерди өздөрү кылып коюшу мүмкүн, бирок акыркы маселеге келгенде аял менен кеңешпестен кылбайт. Бүгүн сиздер багыттоочу күчсүңөр. Бүгүн сиздер жетектөөчү күчсүңөр. Силердин баардыгыңарда мүмкүнчүлүк бар депутаттын апазы болгонго, президенттин апазы болгонго, аалымдын апазы болгонго, карынын апазы болгонго, берешен байлардын, халал бизнесмендердин энелери болгонго мүмкүнчүлүктөр бар. Ошон үчүн сиздерде болуш керек аракет. Сиздер илимдүү болсоңор, сиздер такыбалуу болсоңор, авлат баардыгы жакшы болот. Элде бир макал бар, сөзүм ушу менен бүтүрөм. Элде бир макал бар, копол болсо дагы силерге айтып коеюн. Мындай деген макал бар: үй бүлөдө атасы жинди болсо дейт, атасы өзү эле жинди болот дейт. Бирок апасы жинди болсо, үй бүлөнүн баары жинди болот дейт да. Ушундай макал бар, туурабы? Бул дегени, апасы акылдуу болсо, апасы такыбалуу болсо, апасы билимдүү болсо, баардыгы билимдүү болот. Африка мамлекетинин түндүк жактары баардыгы мусулман мамлекеттер: Мавритания, бул Мисир, Алжир дагы. Ошол Мавританияда бир үрп адат бар экен: үй бүлөдө канча бала болсо, балдардын баардыгын апасы кары кылат экен, куран жаттатат экен. Ушул жерге бир Абдурахим деген бир бала келген, жаш 22-23 жаштагы, арабча сүйлөгөн. Каерге барса, ушу хатм окуп аттык. Каерге келдиң? Бу жерге келдик. Аллаху акбар, ошол жерде окуй берет. Эч бир адашпайт, эч бир аны оңдоштун кереги жок, ушундай тегиз окуйт. Анан сурап калдык: «Кимдин колунда куран жаттагансың, өтө бекем жаттапсың?» — десе, күлүп: «Кандай кимдин колунда куран жаттайм? Апам да, апам жаттаткан. Биздин үйдө беш бала бар, үч кыз бар, баардыгы куран жаттаган, баардыгын апам жаттаткан», — дейт. «Биздин баардыгыбыз ушундай», — дейт. Азыр бул жерде кимдер куран окушту билет десек, бир экөө чыгышы мүмкүн, «Мен билем куран окуш» деп. Бирок баардыгыбыз билбейбиз да. Бул коомдун артка кетиши дагы силерге байланыштуу. Арзыбаган нерселерге, майда чүйдө иштерге, болгон болбогон нерселерге оролошуп, жанагындай үрп адат, тиги бул өлүмдөгү жыртыш пыртыш, анан мал койсой дагы аялдардын демилгеси менен болот. Тойлордо лимузин алып кел, анан ак көйнөк кийгиз, анан кийин палан пул сарп кыл, ресторанда той кыл деген дагы аялдардын демилгеси менен болот. А бирок баланы окуталы, балабыз илимдүү билимдүү болсун, бизнесмен болсун, акылдуу болсун, азыр билбеген, билимсиз балдар жакшы болбойт деген дагы энелер болушу мүмкүн да. Атасы өмүрү бир тамга тааныбаган адамдын баласын дагы аялдары илимдүү кылып бериши мүмкүн да. Айтып берсек, көп окуялар бар. Дагы ошол бир абабыз менен жолугуп калдык. Аялы менен, кампир менен отурган. Анан сүйлөшүп калсак, ал акыбал, бала чака жөнүндө сүйлөшүп калсак, айтып берип калды да: «Мен Токо деген жетим болчумун», — деди. Токтомуш экен аты. «Жетим болчумун», — деди. «Атам, апам 5-6 жашымда өлүп кеткен», — деди. «Абалардын колунда таяк жеп, тагалардыкына барып жеңелерден сөгүш угуп, кор болуп чоңойгом», — деди. «Мал багып чоңойдум өмүр бою», — деди. Анан мен армияга кеттим, таза сүйүндүм деди, армияга кеткенде кордуктан кутулдум деп. Армиядан кайтып эле кайра ошолордун алдына келдим деди. Ошондо бир сары кампир бар экен, ушул кампирим деди, 18ге чыккан экен, мен 25ке чыкканда үйлөп койду дейт, таза сүйүндүм дейт. Дагы эле мал багып, дагы эле кой багабыз дейт, талаада жүрүп, бир күн жыгылып кабыргам сынат дейт, бир күн жыгылып бутум тилинет дейт, таза кор болуп жүрдүк дейт. Ошентип жүрүп төрт балалуу болуп калыппыз дейт. Бир күн жыгылып кабыргам сындырып келсем, аялым айтты дейт: «Эй, токо, ушинтип жүрүп тоо таштан мал багып, кой багып жүрүп өтүп кетебиз», — деп айтты дейт. Анан эмне кылайлы, быйыл барып күздө малды таркатабыз, сени мен окутам деп айтты дейт. Э, кантип окутасың, мен 25ке чыксам, каягын окутасың, 30га чыгайын деп калгам ал убакта дейт. Окутам деди дейт. Келдик, малдарды таркаттык дейт. Мына советтик эмне алайдан болот экен. Келдик, малды таркаттык дейт. Жалал Абадка алып келип, мына медучилищеге киргизип, фельдшерлик окутту дейт. 4 жыл мен окудум. Аялым бир жерде кир жуат, бир жерде пол жуат, бир жерде тамак идиш жуат дейт. Ошентип өзү төрт балабыз бар дейт. 4 жылдын ичинде дагы эки бала төрөп таштады дейт, ошентип жүрүп дейт. Мен барып айылга дейт, фельдшер болуп калдым, доктур жок айылда дейт. Бир кабинетим бар, ишканам бар, мине турган мамлекеттин болсо да машинеси бар, бензини бар, акчам бар, айлыгым дейт. Ошентип мен токтомуш болуп калдым дейт. Элдин баары мен токо дечи болчу, токо жетим дейт эле дейт. Заман өтүп, айылдык кеңешке депутат болдум дейт. Андан барып райондук кеңешке депутат болдум дейт. Андан барып облустка депутат болдум дейт. Анан картайган 60ка чыкканымда аялым эмне деди? Биз эми светский үй бүлө болгонбуз дейт. Аялым бир күнү айтты дейт: «Эртең сен туулган күнүң болуп атат, мен бир совгам бар, шуну кабыл кылып коесуң». Эмне совго десе, абамын бир кызы бар, 27ге чыгып калыптыр, ошону сага алып берем деп айтты дейт. Абазынын кызы. Таң калып калдым дейт. Ал убакта 13 балабыз бар дейт, 13 балалуу болуптур. Э, эмнеге десем, мен ушунча жыл сага кызмат кылдым, сени окутуп чокуттум, элге коштум, эми менден ыраазы болгун. Ошол балдарды багып, сенин кызматың кылып чарчадым мен, эми сага жаш катын алып берейин, сен күч кубатың жайында кой деген менен болбой, эртеси күнү барып мени жетелеп барып, абазын 27ге чыккан кызына нике кылып алып келип берди дейт. Азыр андан дейт жети балам бар дейт. Эсептедиңерби, канча балалуу болуптур? 20 бала бир коронун ичинде, бир дарбазадан киргенде бир жагында жаш катыны, бир жагында берки. Азыр ушул күндө дейт, аялын карап көзүнөн жаш алып атат. Аялынын бу жерде медалы бар экен, батыр эне деген. Аялы мактанып атат: «Мына медалды дейт, мен 10 бала төрөгөнүмдө берген дейт, кызыма берейин, ушуну подарка кылайын деп кызыма алып барсам, кызымдын дагы медалы бар экен дейт. Кызыма таң калдым дейт. Сен каяктан алдың десем, э, ана Атамбаев жети балалууларга берип атат экен, мен жети балалуу болдум эле». Неберелеринин санын билбейт. А көсөм аялдар бар ушундай. Кызык жери, 80ге, 78ге чыккан убакта жолуктук ошол аксакал менен. Эң кичинекей баласы 3 жашар экен, эң кичинекей баласы 3 жашар экен. Эми чоңун айтпай эле коелу. 13 баласы, ошол аялдан болгон 13 баласы 100%, кыздары дагы, уулдары дагы жогорку билимдүү. Ошол эң кичинекей баласы, ошол чоң аялдын эң кичинекей баласы менен биз тааныш элек. Маметбек деген Туркияда окуп, ошол жактан докторский жактап келген экен. Ошол күндөрдө ошондо үйүндө мейман болгонубузду айтып берди. Мен айтайын дегеним, күйөөңөргө башка катын алып берип койгула, тиги бул деген эмес. Адам деген алдыга умтулуп жашаш керек. Инсан жей турган тамак качан болсо табылат. Кудай Таала белгилеп койгон нерсе ашыкчаны ала албайбыз. Биз куусак дагы ошол эле тамакты жейбиз, жатып алып жесек деле ошол эле нерсени жейбиз. Бирок биз аракетибиз болуш керек. Сиздер элге журтка, ушул эл журттун оорун жерден ала турган, элге журтка кызмат кыла турган күчтүү, акылдуу, билимдүү, илимдүү жакшыларды тартуулай турган энелерсиңер. Э, сен барып эмне кыласың, башкалар деле кылып атат го, сен кылбай эле үйдө эле отура берчи деп, күйөөлөрүн жихадтан тосуп кое турган, балдарын аскерге жөнөтпөй кое турган да энелер. Бирок барып элди корго, журтту корго, динди корго деп балдарын жөнөтө турган дагы энелер. А сахабалардан бир аял келип, пайгамбар алейхисалату вассалам, динге жардам кылгыла, кафырлар бастырганы келип атат дегенде, бир аял келип 6 айлык баласын көтөрүп келиптир. Э, бул баланы эмне кылам десе, я Расулалла деди, башка эч кимим калбады дейт. Атамды бердик Аллах жолуна дейт, жихадта шахид болуп кетти. Төрт уулум бар эле, баардыгын бердик, баардыгы шахид болуп кетти. Күйөөмдү жөнөттүм, ал дагы шахид болуп кетти. Ушул бала калды дейт. Бул баланы эмне кылам десе, ала бериң дейт, колуңузга кармап турасыз, душман сизди кылыч менен чапса, ушул бала менен тосуң деди дейт. Ошондой энелер анан кийин ошондой баатырларды тарбия кылды. Балдарды «Оку, оку, оку, оку» дейиш керек. Силер оку дебесеңер, балдарыңар окубайт. Аталардын иши жок, аталар көчөгө кетип, нан таап, пул таап келишти билет, башка иши жок. Силер тарбия кылгыла коомду, силер көп курбанчылык кылгыла, макулбу? Ошол кыйналган жерден, ушундай жерлерден, силерге окшогон энелерден чыгат жакшы чыгандардын бардыгы. Анткени кыйынчылыкты көргөн, азапты көргөн, энесинин насаатын уккан, энесинин мээримин көргөн балдардан чыгат элге, журтка кызмат кыла турган, иншалла. Мына бу жерде бүгүн жакшы ниет менен ифтарлык кылып, орозонун урматында сиздерге аракет болуп атат экен. Бүгүнгө чейин орозо кармабагандарыңыз эртеңден баштап орозо карман, такыба кылгыла, кудайдан корккула. Кудайдан корккон эненин балдары такыбалуу болот, кудайдан корккон эненин балдары илимдүү, билимдүү болот, элге, журтка мындай ойлонбостон курбанчылык кыла турган жакшылар болот, кудай кааласа. Амин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Аллах субханаху ва таала баардык ааламдагы момун мусулмандардын акыбалын оңдогун, я раббал аламин. Ушул Кыргызстандагы мусулмандардын дагы акыбалын оңдогун, Аллахым. Мусулмандардын энелеринин акыбалдарын оңдоп койгун. Бул энелер күндүзү чай нанын кылып, түндө кызматын кыла турган кызматкер эмес, булар үммөттүн энелери. Я раббал аламин, ушул энелердин пикирлерин, ойлорун оңдоп койгун. Аллах таала түз жака багыттап койгун, өзүң хидаят бергин. Ушул энелерден тарбия таба турган жакшы балдарды чыгаргын, Аллахым. Элге, журтка, динге кызмат кыла турган зор зор жигиттерди тарбиялап бериштигин кудай таала ушул энелерге насип кылгын, Аллахым. Дүнүйөлөрүн кандай абад кылсаң, акыреттерин да, Аллахым, өзүң абад кылгын. Бирахмат.